Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын жылкы сүйүүчүлөрү, жалпы катталуучулар. Бүгүнкү биздин чыгарылыш Кара Суу району, Кызыл Тал айыл аймагы, мына Мады айыл өкмөтүнө караштуу жерде турабыз, туугандар. 18-километр деп коет бул жерди. Туугандар, чоң ат чыгат. Ушул тору кашка аттын күлүгү сатууга чыкты. Бул аттын маалыматын берүүчү жигит Данис деген жигит. Өткөндө да бир баасы жөн ат чыгарып, туугандар, силерге көрсөткөн элек. Бул чыгарылышта ушул тору кашканын маалыматы алдыңыздарда айтылат. Данис, ассалому алейкум. Алейкум салам, кандайсыз, Аман, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Жүрөсүң тынч? Секин. Бүгүн чоң ат чыгарат экенсиң, э, Данис? Чоң ат чыгарат. Чыгат. Бул сандыкта жаткан ат да бул. Сандыктагы? Сандыктагы. Караңгы жерде караңгы багылган. жерде. Сатылбай турган ат эле. Сатууга тура келип атат. Сатууга туура келип атат. Өткөндө бир мындай чакан ат чыгардың эле, а? Ал сатылып кетти сразу, Замир ака. Чыгары менен сатылды. Сразу сатылды. Өзү деле калды Карасууда. Карасууда эле калдыбы? Анда мына тору кашка боюнча эмне деген кайман аты бар бул аттын? Кайман аты Ок жетпес деген кайман аты, Замир ака. Жетпес. Жетпес. Өтө күлүк. Катуу чуркайбы? Катуу чыркайт өтө. Ат каяктан келген, бир маалымат берчи, Данис. Ат Өзгөндөн алганбыз. Өзгөндөн келген. Кулунда. Кулундан бери ушул жерде Ушул жерде. багылып атат. Багылып атат. Чабылып атабы? Жок, улакка улак көрө элек бул, Замир ака. Жашы канча, толук жаш? Жашы жаңасы. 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 Эсеп боюнча жаңасы экен да. Эсеп боюнча жаңасы. Ошондо кулунунан келген болсо, 3 жыл ушул айылда турду. 3 жыл ушул айылда турду. Аттын Өтө аты жакшы. Ок жетпес. Тарбияны кандай алды? Тарбиясы келген. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Бир ар мындай улактарга барып неме болдубу? Жок, вообще көрө элек. Вообще көрө элек. Жок, вообще. Таза экен да. Таза. Болду дагы таза, улагы дагы таза. Бул аттын боюнун бийиктиги канча чыгып барат? Замир ака, мындайда 1,68 плюс. 68 плюс. Плюс. 1,70 деп эле коеюн. Чыгып калышы мүмкүн. 68 плюс. Анда бул кара байырга кирбесе керек, э? Жок. Кара байыр. Ошо аралаш. Не деп ойлойсуз, Замир ака? Россия жылкысынын аргыны бар да. Бар. Орловский болушу мүмкүн. Аргын бирокчу. Таза. Аргын, аргын. Аргын. Кара байыр эмес, аргын. Сууту кандай? Сууту келген. Сууту келген. Келген. Ок жетпестин кетишинин бир күлүктүгүн бир көрүп койсок болот да. Майлы. Бир узата узата чапсак. Бир узатып көрбөйлүбү? О, наркы четтен келсеңиз. Биз мына жакта ортодо даяр туралы. Аттын чуркаганын көрөлү. Тарбияны жакшы берипсиңер, а? Жакшы. Ок жетпес. Арканын эки туяк, ак туяк. Туягында айып жокпу? Жок. Таптаза. Таптаза. Чуркаштары. Жакшы. Жакшы, а? Жакшы. Жакшы экен. Ылдыйга кое бериңчи, ака. Мына. Эми ушул улакка бир ар кирип берип койсо, ат жакшы, а? Жакшы. Ака, бул бир адамды үйлүү кылышы мүмкүн, ака. Келечеги? Келечеги. 1 жыл, 2 жыл мээнет кылыш керек да. Бир повороттон көрөбүзүнчү, ака. Оңго, солго буроолору кандай экен? Көрө бериң. Бул жака. Туягынын тазалыгында айып жок, а? Айып жок. Токтоңузчу эми. Тору кашка ок жетпес. Жакындан жанынан тартпаш деп эле. Атта жаман сейил жокпу? Жок. Жоош ат. Кылыгы жок, а? Кылыгы жок. Такка да жоош. Баягындай туягында оорулары жокпу? Жок. Вообще. Келип көргөн адам, кудай кааласа, жагат. Жанынан келсин, башкача ат. Азыр видеодо кандай көрүнөт, жанынан келсин. Жанынан келип көрсө, ат жагат деген. Жагат. Ок жетпестин. Үстү дагы башкысы. Азыр сайыптыр. Бастырыңчы, ака, өзүнүн нугу менен. Өзүнүн басыгында. Данис, бунун баасы канча дейбиз? Замир ака, буну 400 миң кеми бар. 400 миң сом дедиңер. 400 миң сом. Сүйлөшүү жолдору бар, а? Бар. Кемитип беребиз кыйлана. Жакшы эле кем болот экен. Анда номерди оозеки айтып койсоң. 509 менен 0509 06 77 66. 06 77 66. Мына, туугандар, менимче, маалыматты кеңири кылып бердик. Анча мынча жетпей калган маалыматтар болсо, алдыдагы номерге жана айтылган номерге чалып сурайсыздар. Болду, ака, соодаңызга береке болсун. Рахмат, рахмат, Замир ака, сизге дагы. Тынч бол. Үстүн бир көрүп кой. Багуу жакшы болуп турам, а? Жакшы. Багуу жакшы болуп тур. Ылдый бастырыңчы, ака.